وسألته: يا رسول الله، من أول الناس دخولا إلى الجنة؟ Күндөрдүн биринде Фатима энебиз радиаллаху анха Пайгамбар алейхисаламдын жанына келди дагы сурады: «Я Аллахтын элчиси, аялдардан бейишке эң биринчи кире тургандар кимдер?» — деди. Пайгамбар алейхисалам айтты: «Баланча бир аял», — деди. Фатима энебиз таң калып сурады: «Сиздин кызыңыз эмеспи?» — деди. «Сиздин кызыңыз биринчи кирбейби, я Аллахтын элчиси?» — деди. Анын: «Ал аял сиздин кызыңыздан да мурун кире турган эмне амалы бар, айтыңыз?» — деди. Пайгамбар алейхисалам айтты: «Бар, өзүң көрүп ал», — деди. Фатима энебиз жанагы аялдын үйүнө жөнөдү. Аялдын үйүнө барып, аялдын үйүн таап, эшигин каккылады. Эшигин каккыласа, ичкериден бир жагымсыз добуш чыкты. Ушундай бир жагымсыз добуш чыкты. «Кимсиң?» — деди. Айтты: «Мен Фатима». «Кайсыл Фатима?» «Пайгамбар алейхисаламдын, Аллахтын элчисинин кызы Фатимамын», — деди. Анда жана ичкеридеги аял айтты: «Кечиресиң, күйөөм үйдө жок эле. Күйөөм менден башка эч кимге дарбазаны ачпа деген эле, мен ача албайм. Эгер ушунчалык зарыл ишиңиз болсо, эртеге келиңиз, эртеңкиге сиз үчүн күйөөмөн уруксат сурап коеюн», — деди. Анда Фатима энебиз айтты: «Макул, эртең келейин», — деди. Кетти. Андан эртеси күнү жанагы аялдын үйүнө кетип атса, Фатима энебиздин кичинекей уулу Хусейн радиаллаху анху ыйлап калды эле, анын көзүн кыя албай, аны ээрчитип алды. Жанагы аялдын үйүнө барды. Үйүнө барса, жана эшигин каккылады. Каккыласа: «Кимсиң?» «Фатимамын». «Жаныңда бир баланын үнү чыгып атат, ал ким?» «Уулум Хусейн», — деди. «Кечириңиз, мен сизди гана киргизгенге күйөөмөн уруксат алган элем, уулуңузду киргизгенге уруксат ала элек элем. Эгер өтө зарыл ишиңиз болсо, эртең келиңиз, уулуңуз үчүн да күйөөмдөн уруксат алып коеюн», — деди. «Макул», — деди. Андан кийин кайра кетти. Эртеси күн Хасан радиаллаху анху ээрчиди эле, аны да ээрчитип алды, экинчи баласын. Кайра келди, кайра эле ошол жоопту укту. Анан төртүнчү күнү кайра келди. Келсе: «Жаныңызда сиз жана эки уулуңуздан башка адам барбы?» — деди. «Жок», — деди. «Анда кириңиз», — деп дарбазаны ачты. Дарбазаны ачып кирсе, ичинде жаш болгон, өтө жаш болгон, чырайлуу, татынакай бир кыз чыкты. Оозуна бир таш салып алган эле, ал ташты алып ыргытты. Ошол мезгилде Фатима энебиз сурады: «Бул таш эмне үчүн? Сиз жана үнүңүз башкача чыгып атты эле, жаш эле экенсиз, үнүңүз жакшы эле чыгат экен го», — деди. Ошол мезгилде жанагы аял айтты: «Мен жаш болгонум үчүн үнүмдү көчөдөгү эркектер угуп, ар кандай бир жаман ойго түшүп калбастыгы үчүн эмне кылдым, мына ошондой оозума таш салып алдым», — деди. «Алардын оюн булгап койбошлук үчүн», — деди. А ошол аялды Пайгамбар алейхисалам бейишке эң биринчи кирүүчү аялдардан деп сыфаттады. Эң биринчи кирүүчү аялдар мына ошондой болот экен. Көчөдөгү эркектин, өзү жок, өзү көрүнгөн жок, көчөдөгү эркектин үнү менен көчөдөгү эркектин оюн бузуп койбоштугу үчүн оозуна таш салып, мына ушундай күйөөсүнө баш ийген аялдар болот экен. Ал эми, тилекке каршы, азыркы учурда интернет тармагында, Тик Ток, Инстаграм тармагында прямой эфирге чыгып алып, «Мен Фатима энебизди кумир тутам» дейт дагы, бирок кылган ишигин карасаң, 200 эркекти ал жерде топтоп алып, 200 эркектин оюна ар кандай бузуку иштерди салып, бузук ойлорду салып дагы, «Мен мусулманкамын» деп отурган аялдарыбыз бар, наузубилла. Өзү оронуп алган, өзү оромолду салып алган: «Мен мусулманмын, мусулмандын кызымын, мен Фатима энебизди кумир тутам, мен бейишке эң биринчи кирүүчүлөрдү каалайм, кирүүнү каалайм» дейт дагы, бирок анын кылып аткан ишини карасаңыз, наузубилла, ал жерде 200дөн ашык эркекти чогултуп алып, үнү менен ар кандай фитналарды кылып, ар кандай бир боёнуп чыгып алып, ал жерде ар кандай бир бузуку амалдарды кылып аткан аялдарды көрсөң, өкүнөсүң. Бул ишти кылып аткан аялдарыбыздын кулактарына алтын сырга болсун, токтотуңуздар мындай нерселерди. Бул иштердин эч бири мусулман аялына туура келе турган амал эмес, мусулмандын кызына туура келе турган амал эмес. Бейишке кире турган аялдардын сапатын уктуңуздар. Эми уккандан кийин мына ушул нерсеге амал кылышка Аллах Таала тауфик берген болсун, иншалла.